Бүгүнкү күндүн талабы болгон санариптештирүү боюнча биздин Кыргызстанда аябай жакшы иштер, алгылыктуу иштер болуп жатат. Ошол санариптештирүү боюнча биздин кесиптик билим берүү дагы эң жакшы жолго коюлган. Кесиптик лицейлерде ушу санариптештирүү боюнча ушул кесиптерге жаштарыбыз аябай көп келип, ушул тармакта көп билим алып, мамлекетте, мамлекеттен сырткары жактарда эң сонун жумуштарды алып барып атат. Ушул санариптештирүүнү Эстония мамлекетинин санариптештирүү жаатында кандай иштер алып барып жаткандыгы боюнча биз Диги конуш долбоору менен келип отурабыз. Санариптештирүү аябай жакшы жолго коюлган экен. Биз көптөгөн окуу жайларга, билим берүү министрлигине, кесиптик окуу жайларга барып, ал жердеги ушул санариптештирүү кандай жолго коюлганы боюнча аябай жакшы таанышып келдик. Мен ойлойм, ушул биз алган, көргөн ушул жердеги билим боюнча, санариптештирүү боюнча биз барып, Кыргызстаныбызга барып, өзүбүздүн лицейлерде жайылтууга, булардан көп жакшы алган билимдерибизди бөлүшүүгө даярбыз. Ушул бизди ушул Эстония мамлекетинен алып келген ушул Диги конуш долбооруна чоң ыраазычылык билдиребиз. Мындан ары дагы биз ушундай долбоорлор менен иштешүүгө дайым даярбыз.